көлүм. Ысык көл Кыргызстандын көз мончогу сыяктуу тоолордун койнунда жайгашкан. Жайы салкын, кышы жылуу, көл жөнүндө өнөрлүү акын жазуучулары биз айткандай 6 күн, 6 түн айтса баяны бүтпөс кенч. Ысык көлдү жээктей ой жүгүртсөк, акылмандарды, ойчуңдарды, манасчыларды, сайыпкерлерди жана дүйнөнү дүңгүрөткөн уз усталарды тынымсыз шарпылдаган толкундарынан жараткандай туюлат. Мисалга айтканда, миң сандаган сактарды күнү-түнү тынбай айткан атабыз Саякбай манасчы, укумдан тукумга бузулбас мыйзам сыяктуу көбөлөрбөс кенчебиз болгон. Жетакебиздин накыл кептери менен кыргыз сакталып тургандай, акелердин көчөкүнү санжырага кылып, бүгүнкүгө жол көрсөтүп, эртеңкини таалим кылып айтып кеткен насааттарын колдонуп эл өзгөчөлөнүп келет. Ал эми бүгүнкү заманга кайта турган болсок, ысык көл дүйнө элин суктандырып, датка даба, ышкыболго дем берип келет. Дүйнө жүзү боюнча туздуулугу менен жана көлөмү менен экинчи орунда туруп, көргөн кишинин көзү түшүп, көрө элеке жомок сыяктуу туюлган. Ысык көлүбүз бүгүнкү күнү мен коргоого муктажмын, мени таза кармачы, алчы ушул таштандыңды дегенсип тынымсыз толкундары жээге урунуп арызданып турат. Көргөндүн көөнүн буруучу, ысык көлдүн сулуусу, көз салса көктө булуттун көл жакта жатат бир учу. Бир күндө миң сан кубулуп, толкуну тоого урунуп, тыңшасаң укмуш музыка, тынымсыз турат угулуп. Бир гана ысык көлдө бар, ушундай кооз сулуулук.